Бишкек шаарынын мурдагы мэри Нариман Тулеевдин жакындарына жазылган мүлктөрдүн өткөрүлбөй жатканы парламент трибунасында көтөрүлдү. Тулеевдин тарапкерлери сот өкүмүндө мүлктү мамлекетке өткөрүп берүү талабы коюлган эмес деп билдирүүдө. Экс-мэрдин мүлкүнүн айланасындагы түзүлгөн кырдаалдын төркүнү эмнеде? Чоң кызматтагы адамдардын сот жоопкерчилигине тартылып, кайра түрдүү шарттар менен эркиндикке чыгышы коррупция менен күрөштүн жемишиби же бийликтин коррупцияга каршы күрөшүп жаткандай түр көрсөтүү аракетиби? Сиздер азаттыктын кайсы суроолор телепрограммасын көрүп жатасыздар. Алдыдагы жарым саатта биз ушул жана башка суроолорго жооп издейбиз. Бүгүнкү биздин студиянын конокторун тааныштырып өтөйүн. Экс-мэр Нариман Тулеев жана коомдук ишмер Жыпар Жекшеев, саламатсыздарбы? Талкуубуздун башында Нариман Тулеевдин иши боюнча сот өкүмү тууралуу жогорку соттун маалыматын угуп алып, анан талкуубузду баштасак. Кыргыз Республикасынын жогорку сотунун жазык иштери жана административдик укук бузуулар боюнча соттук коллегиясы Нариман Тулеевке карата ошол анын жактоочуларынын арызын 2015 жылдын 30 ноябрында карап, анда өзүнүн токтомун чыгарат. Токтомунда бардык баягы Ленин райондук соту жана Бишкек шаарынын сотунун чыгарган өкүмү күчүндө калат. Анын ичинде жана конфискация, 3 жыл мамлекеттик кызматта ээлөөсү, жанагы күчөтүлгөн тартипте түзөт абакта өзүнүн мөөнөтүн өтөөсү бардыгы күчүндө калат. Анан бул жерде мына баягы биринчи инстанциянын өкүмүн карасаңар, мүлкү боюнча 1 бет, 2 бет, 3 бет 3 бет жанакы мүлкү болуп атат да, бул жерде эми бул өкүм орусча экен, недвижимый ба, кыймылдуу жана кыймылсыз мүлктөрү, автомашиналарынын списоктор менен бардыгы мына бул жерде турат. Үйлөрүнүн бардыгы бүт кандай Ленин райондук соту чыгарса ошол боюнча ушул күчүндө калган. Мүлктөрүнүн пайыздык көрсөткүчтөрү Тулеев Нариманга, Тулеев Нарынбекке карагандары бар экен, Назгүл барыныкы бар экен мында. Нариман мырза, алгачкы суроомду сизге жолдосом, сиздер сот өкүмүндө жакындарыңызга тийиштүү мүлктөрдүн тагдыры чечилбей калган деп айтып жатасыздар, же камактан чыгарыш керек болчу, же конфискациялаш керек эле деп жазылышы керек эле деп. Бирок жогорку сот мындай дооматтарды четке кагып жатпайбы? Мен азыр ушул жерден көрүп мен да таң калып атам. Барактарды мынтип менен көрсөтүп атпайбы? Макул, макул. Мына мен азыр сиздерге көрсөттүм, Жыпар Шекшевичке да көрсөттүм. Мынакей менде жогорку соттун чечими турат, шаар соттун чечими турат, анан райондук турат. Мына мен ушул жерден таап берсин, мисалы макул бүт мамлекетке кыргыз бүт баарын айтып атат, болгон мүлкү конфискация болду деп. Хорошо, ушул приговордон таап берсин, ушул приговорду таап берсин. Да, Тулеевдин туугандарынын иши конфискация болду деп туруп ошол сөзүн таап берсин. Мен эртең бошотуп берем. Жазуу түрүндө дагы маалымат билдирип атышат, жакындарынын мүлкү мамлекеттин пайдасына конфискацияланган. Мына мен сиздерге 3 приговорду көрсөттүмбү? Мындан тышкары, мындан тышкары мына бул иш айтып кетпедиби азыр? Атым байкабай калдым. Биз декабрь айында Москвага кайрылдык. Бул иш айтып кетти, орусча приговор жазылган деп. Орусча жазылган менен биз Бишкекте бүт болгон эксперттерге кайрылып көрдүк. Бизде жазабайт экен лингвистический комиссия. Лингвистический эксперт бизде жок экен Бишкекте. Ошон үчүн биз мына Министерство юстиции Российской Федерации, Федеральное бюджетное учреждение, Российский федеральный центр судебной экспертизы. Мына Минюсттеги Российский Министерство юстицияда ошол жерде экспертизага бердик. Ошол жерде экспертизада мынакей эксперт жазып атат. Мына бир эле жерин окуп коеюн. Мына таким образом орусча да бул жерде. В тексте приговора не имеется информации, что имущество, принадлежащее Тулееву Нариману Ташбулатовичу, его близким родственникам, пункт приговора биринчиден 37-ге подлежит конфискации или обращение доход государства деген тексте не имеется дейт. Анан эми муну, анан эми мен аягына чейин чыгып коеюн. Анан эми бул ушул болуп калган ишти
ушул бул кагазга ушундай түшүп калганды, мисалы. Бул негизи бир законда, бир мыйзамда жок. Ушул тууганын, бир туугандарын, ата-энесин мүлкүн алыш деген. Ал жөнүндө кененирээк суроо бар. Жыпармырза, кечиресиз. Жыпармырза, былтыр мисалы май айынан тартып эле сот аткаруучулар Төлеевдин конфискацияланган мүлктөрүн мамлекет эсебине өткөрө баштаганын айтышкан болчу. Алардын арасында мисалы караван соода борбору баш болгон 20дан ашык кыймылсыз мүлк жана 20 чакты автоунаа бар болчу да. Жакында эле парламентте бийликчил фракциядан депутат Рыскелди Момбеков бир жылга чукулуу убакыт өтсө дагы сот чечими менен ошол мүлктөр эмне себептен ушул кезге чейин мамлекетке өтпөй жатат деген суроо көтөрдү. Эгер иштин жай азыр жагдай азыр ушундай боло турган болсо, анда сот аткаруучулардын өкүмү баягы өкүмдү толук кандуу аткарууга аларга эмне тоскоолдук болот эгерде чын эле мамлекеттин эсебине өтпөй атса? Бул жерде биз эки тараптуу котпойбуз. Мына жогорку соттун басма сөз катчысы расмий өкүл болуп эсептелет да. Ал деген билдирүү жасап атат. Конфискация боюнча чечимде жазылган деп. Мына мен азыр карап чыктым, чындыгында эле мына Наримандын өзүн көрсөткөн эмеси боюнчачы, мен бияктан текстин көрө албай атам да аны. Анан бул жерде бул соттун гана чийик иштегенинен деп ойлойм да бул. Сот өзү мындай жакшылап карап, прокурордун бергенин деле жазып көчүрүп койбостон, ал деген эки тарап тең болуш керек болчу да. Бирок жогорку сот талдап берип атпайбы? Жогорку сот ушу карап туруп күчүндө калтырып атат да баарынча. Шаардык сот деле күчүндө калтырып турат, ушундайбы, э? Анан бул мен ойлоп атам, эч кандай өзгөрүш болбосо, анан кайра карабаса баары тең эле баягы жылма эле кетип эле мына биринчи инстанция, экинчиникин баарын тең бекитип коюп атпайбы? Анан мен бир суроо берейин Нариман сагачы. Мына массалык маалымат каражаттарында көп эле мындай болуп кетти, маалымат тарап кетти. 52 миллион сомго кызмат абалынан пайдаланып туруп ушундай Нариман Түлөев зыян келтирген дегенди, ошонун баарын төлөп берем деп, мына сен жарымын акчалай, жарымын баягы мүлк менен төлөп бердиңби? Мен аны угуп атам. Кээ биркилер тескерисинче бурмалап атат, Нариман моюнуна алып, анан төлөп берди деп. Бул андай эмес, Жыпар Жексеевич. Бул мисалы жогорку сот чечим кабыл алды. Бул чечим туурабы, туура эмеспи, бул тарых көрсөтөт, кийин билинет бул. Бирок ага карабастан ошол чечимди мен как кыргыз жараны карап, мен ошол чечимди жакшыбы жаманбы мен аткардым. Аткардым. Бул аткарган, бул мойнума алган эмес. Бул чечимди аткардым да, анан прокуратура кайрылды. Мына биз бүгүнкү күнү жеке эле мен эмес, мен менен 5-6 бала камалган. Ошол балдардын бир туугандары, ата-энеси, бала бакырасы кыйналып кетти. Мынакей мен төлөп бердим, баарыныкын төлөп бердим. Ал жерде мени мага тиешеси да акчалар мисалы айыпталган. Баарын төлөп бердим да. Балдардын баарын чыгарып бердим. Сөзүңүз каралчы, ошол сиз айтып атпайсызбы? Мыйзамды сыйлаган адам катары сот өкүмүнө баш ийип төлөп бердим депчи. Эми кайрага ошол өкүмгө каршы чыгып сүйлөп жатсыңызга эмне түрткү болот атада? Кантип мен кайсыл өкүмгө каршы чыгып атам? Эгерде мына мен сиздерге ушулерге көрсөтүп атсам, сиз кайра мага суроо берип атасыңар мисалы. Мен сиздерге көрсөтүп атам, мынакей приговор. Мынакей жогорку соттуку. Мынакей шаардыкы, тигинеки райондуку. Мына ушул жерден приговорду мисалы таап бергиле. Ушул жерде Түлеевдин иши, ой, Түлеевдин туугандары жанагы перечин конфискация болсун, доход государство болсун деп ушул сөз таап бергиле, мен эртең бошотуп берем. Эртең бошотуп берем. Бул мисалы закон мыйзам бузулса да бошотуп берем. Ошол камактан бошогон күнү сиз мындай пикириңизди билдирген жок элеңиз да, жылуу жумшак эле, эч кимге эч кандай таарынычым жок деген сыяктуу болуп кетпедиңизби? Эми мындай да, бул оокаттын, бул иштин баары мен чыккандан кийин башталып атат да. Мисалычы, бул мисалы биз приговордо эч ким деле биз анткени чечимдер өзгөрбөй эле келатпайбы ошо? Жок, мисалы чечим чыкты. Биз чыктык. Да, биз акчасын төлөп бердик, биз чыктык. Бирок муну мурунки бүгүнкү иште, бүгүнкү болуп аткан иш биз чыккандан кийин башталып атат да. Сот аткаруу департаменти Түлеевдин ошол табылган, аныкталган мүлктөрүнүн баардык эле конфискация болуп жатканын, автотранспорттарды жол кайгылуу кызматы аркылуу изделерин, кыймылсыз мүлктү каттоосуна жараша изделерин айтып жатат да. Анан бирок кайсы мүлктөр конфискация болгонун толук айтпай жатышат. Мисалы Түлеев мырза Кыргызстанда эле жүргөнүн эске ала турган болсок, мүлктөрдү издеп жатабыз деген түшүндүрмө канчалык жөндүү деген суроо жаралат да. Эмне үчүн ачык айкын маалымат берүүдөн мындай айыбыгып жатышат?
Ben bilmeyeyim. Bizde şu masalık malumat karajatlarında bir malumat tarayıp dağı iş yüzüne gelgende albaharitin takpul beğalı odatta. İnşallah da deputatları da kokusundan ayıp çıkan yok da. Alar da şu barını oku alıp, ben baharitin öyle Nariman'ın sotunu var oturup görgün yok da. Mendele vargın yok mu çındığında? Ben diyeşim bol boğundu ben deyip çi. Anan logika olmayı dutta. Misalı, eğer de azırımına sen çındığız deyip Nariman'a özün diye. Rusya'nın emesine çeyin, federasyasına çeyin gayrılı odasın. Şuna komisyasına, alardın dağı cihin tığını okup çıktım ben. Ekspertizasın. Anan, oşul 52 milyon som degen, al degen jön akça emes de, al degen çoğun akça da, tuğra va. Emi oşonun baarın makul bolup sottun çeşimi tuğra deyip, özüñ moyunuñ alıp turup, tölöp bergen dey, baya pikir kaltırdı da, koomçulukta. Tölöp berdik anan? Jo, tölöp berdi de, tölöp berdiñ. Jarımın bayağı, emi menen, mülk menen jarımın akçalay deyip jüret da, tuğra va. Anan, İkinci etnen dağı men de mınday logika bolsa kerek de. Misalı Nazgül kenere jap jaş kızın da misalı. Nazgül emneye çurkap tiyaktan bayağı jana çinovnikter de sottolbodu mına. Narınbayev menen kim Korkmazovçu. Emneye çurkap oşonçoluk bayağı hareket kıldı ak kişi. Misalı men özüm aytayım başımın ötkön. Men bayağı aşar komunu uyuşturup bayağı jaştarga jer alıp bergenim üçünçü. Masalyevdin ubagında maga iş kozgop 9 ay men suraktı bolgonda. Бирок эч тике далилдей албай коюшту. Себеби мен таза болчумун да. Акаев 2-3 жолу мен иш козготту мага. Бакиев 1 жолу иш козготту. 4-5 жолу мага иш козголду оппозицияда жүргөнүм үчүн. Бирок бирөөндө дагы мындай далил эчтеке жок болгон үчүн мен коркпостон эч кимден кечирим да сураган жокмун. Тескерисинче барып айтып жүрдүм мына ошондой да. Эмнеге пара берүү аракети болду деген? Эмне ошон үчүн мындай болуп атам да. Мен мойнуңа албасаң, башынан аягына чейин албаш керек. Эмне үчүн анда төлөйсүң? Ал деген 52 миллион жолдо жаткан акча эмес да ал деген. Эми Жапар Жакшеевич, биринчиден мен сиздерге айтып коеюн, бул төлөгөн бул дайыр жолу моюнга алган эмес. Бул төлөгөн ошол жогорку соттун чечимин аткарды деген сөз. Бул биринчи. Экинчиден ошол жерде мен менен жаткан 5-6 бала жатты. 6 бала. Ошол 6 баланын бирөөсү уборщица да, мындай должностьту уборщица. Ошону да алып барып 10 жылга камап коюшту. Эми ал бала ал балдардын ата-энесин көз жашы. Ал балдардын үй бүлөсүн колуктуларын көз жашы. Ошол көз жашы ошол 50 миң сомго турбайт, Жапар Жакшеевич. Бул бир. Экинчи, жанагы экинчи, мисалы 50 миллион алардын мисалы 10 жылдык жашоосу турбайт. Туура, туура, туура. Ошон үчүн мен Верховный соттун аягын күттүм. Анткени эгерде шаар мен айтып аттым, сиз укпасаңыз керек, мен биринчи инстанциядан айтып аттым. Прокуратурага мага кагазды көрсөтүп койгула. Кайсы жерден мен урдаптырмын, кайсыл кагаз менен мени доомат кылып атасыңар, айып коюп атасыңар десем, айыпталган жок, биринчи инстанцияда көрсөтө алышкан жок. Экинчи инстанциядан шаарда мен айтып аттым, көрсөтүп эле койгула, мен төлөп коеюн. Көрсөткөн жок, соттошту. Үчүнчү инстанциядан бизге айтып турбай эле өзүлөрү соттоп коюшту. Бул Назгүл боюнча эми Назгүл эч кимге барган жок. Назгүлдү өзүлөрү таап алып атышат. Өзүлөрү чыгарып. Ошол эле мына бүгүн мен сиздин сурангам. Ошол эле Салянова келсин деп. Ошол эле Турганбаев келсин деп. Ошол эле Шыкмаматов келсин деп. Бирок бирөөсү да келген жок, Жапар Жакшеевич. Мына бүгүн сиздин ордуңузда же Салянова отурмак, же Шыкмаматов отурмак, же ошол эле СДПКда жана депутат айтып кетпеди ким? Ким Момунбеков. Момунбеков отурмак, же ошол эле Турганбековду суранган келсин деп. Өзүлөрү менен жооп берип коёюн. Өзүлөрү Назгүлдү чакырып алып кел кызым, келчи, атаң кыйналып атат, кел кандай чыгарабыз десем, байкуш кыз да, бирок ошол кыз ошол Турганбековго моюн бербей, ошол Турганбековго моюн бербей, ошол депутаттарга моюн бербей, ошол Нарымбаевге моюн бербей, аягына чейин туруп, аягына чейин атасын жашта кылганга чейин мен миң эте ыраазымын ал кызга. Темадан алыстабайлык, анда ошол мамлекеттик мүлктү башкаруу фондунун төрагасы Болсунбек Казаковдун азыр жообун угуп алып, талкуубузду уланталы. Эч кандай киреше алдын элек алардын. Азыркы күндө каттоо иштери бүткөрүлгөн. Бүгүнкү күндө ошо мамлекеттик ишкана түзүлүп, ошонун балансына өткөрүү иштери жүргүзүлүп атат. Өткөрүү иштери азыр алып барылат. Нарима мырза, ошондо азыр жогорку сот жана сиз айтып жаткан жанагы санап атпайсыздарбы, ошол мүлктөр кимдин карамагында да, мамлекетке өткөнбү же сиздин карамагындабы? Негизи пайдасын ким көрүп жатат? Сиз өзүңүз эле көрүп жатасызбы? Мен дагы жолу айтып коеюн. Муну эки жогорку сот ошол мүлктү алам десе, мүлктү алам десе, ошол эле мүлк көрүнүп калса, мисалы кимге экенин билбей,
Мына мыйзам, мына ореки токтомду, мына өкүмдү оңдош керек. Мына оңдош үчүн булар ген прокуратура менен кайра изилдеп, кайра жаңы Павлов фактысы абстаясы батышып, ана кайра карап чыгыш керек. Азыр кимге карап иштеп атат алар? Азыр мага карап иштеп атат. Мен айтып коёюн. Ошол эле мына бүгүнкү сотторго, ошол терайымдарга, Ленинский, Первомайский соттор сот иштери жүрүп атат. Мен сиздерден суранам. Ушуну акыйкат менен законуна карап койгула. Эртеңки күнү айтпагыла бизди ушул ак үйдөн көк үйдөн кыйнашты деп. Муну ореки бүгүнкү кылып аткан иштин баары ошол эле ФГИ, ошол эле судебный департаменттин бүт баары бул мыйзамсыз иш кылынып атат. Бул 1 жыл болобу, 2 жыл болобу ошол мегаком менен жана соттолгон 20-25 жыл болгон соттолгон баары ушул иш менен соттолушат. Мен буга ушул жерде сиздерге айтып кетем. Анткени бүгүн ушундай иштер болуп атат, туура эмес. Бизде азыр Нарима мырза айтып атат, ошол жанагы саналган мүлктөрдүн баары өзүнө эле иштеп атканын, пайдасын өзү гана көрүп жаткан. Эгерде сот жогорку соттун өкүмүн эске ала турган болсок, азыркы бизге жазып берген маалыматтарын эске ала турган болсок, анда бул жагдайга кандай баа берсе болот да? Мен ойлойм, негизи баягы сот реформасы жүрүп жатканын мына натыйжасын көрүп атабыз да биз. Канча жылдан бери кашып келатабыз. Сот ушул кейпи менен азыркы турган турпаты менен элдин ишенимине ээ боло албай калды да чындыгындачы. Баарыбыз эле көрүп жүрөбүз кээде адилетсиз мындай чечим чыгарып атканын. Азыр эми реформа жүргүзөбүз деген аракеттер жүрө баштады. Азыр коомчулукта биринчи жолу сот реформасын ишке ашырыш керек депчи. Мен көбүнчө могу жерде мындайча айтканда аябай салкын мамиле кылып өзүлөрүнүн милдетин так юридикалык жактан аткарбагандыктан ушундай маселе туулуп атат. Анда мамлекеттин кызыкчылыгынан да кантип кимдер анда кантип коргоп жатышат да эгерде ушул жагдайдан ала турган болсо. Эми мен мына Наримандын өзүнөн сурадым, мына азыр бул жерге отур арнасында конституциялык палатага кайрылдыңбы десем, кайрылдым эле, эч кимди кабыл албай коюшту деп атат да Нариман өзү айтты да мен. Мен таң калып атам, эмне үчүн кабыл албайт? Эмне үчүн жанагы мисалы прокурордун гана аныктамасын толугу менен ошол жанагы өкүмгө жазып коет, а сот эмне үчүн отурат анда ал жерде? Ушундай суроолор көп болот. Ошол мүлккө байланыштуу мисалы айрым талдоочулар ал мамлекетке айып төлөп берген соң мүлктү камактан чыгарыш керек болчу, же болбосо жакындарынын мүлктөрүн камакка алынышы бул мыйзам бузуу деп баягы башында айтып чыгышпады беле? Анан ушундай өзү эле бир коррупцияга каршы күрөш саясий коркутууга айланып кеткен жокпу деген суроо жаралат да. Мындан улам баягы кош стандарттуу күрөш деген сөз болот. Мен мындай кылат да, эми баарын билип атам, Дарегибай президент жөнүндө сөз болуп атат да, айтылбаса дагычы, аты айтылбаса дагы. Мени менен аябай дайым тыгыз ушу өзүбүздүн баягы саясий партияда менин орун басарым болуп иштеп жүргөн Эдилбек Сарыбаев деген жигит бар да. 90 жылдары бизнесмен алектенип көп эле баары банкрот болуп баягы эметип кетишпеди, күйүп кетишпедиби? Ошондо ошонун партнеру чогуу иштеп жүргөн бир жигит 50 000 сомду төлөй албай кетип калат да. Анан кийин Россиядан бир 2 жыл мурун ал кармалат аэропорттончу, баягы эмеден чыгып калат да, база данныйдан. Анан кармалганда бияка депортация кылып келет, ал деген айтат Атамбаевдин бир тууган агасы болуп чыгат да ошол жигит. Атамбаевге анан бияктан биздин тиешелүү министрлер чуркап барып коркот да, эми президенттин бир тууганын соттобойбузбу дегендей болуп. Барып айтса кууп чыкканын мен билем да. Ай эмне үчүн мага келесиңер? Менин тууганым болобу, менин балам болобу, бир тууганым болобу, эмне ишим бар менин? Мыйзамдын астында жооп бериш керек деп кууп чыгат. Анан тиги берки бала жана Эдилбек Сарыбаев аны чакырып тергөөчүлөр айтат да, эгерде акчаңызды төлөп берсе ошо сизди отургузуп кеткен, кечиресизби десе кечирем деп арыз жазып берип акчасын алат дагы, ошо менен соттолбой калды да. Мен ошону айтат элем да, мына эмне үчүн анда өзүнүн бир тууган агасына деле караган жок да. Ошондой кадамдарга барып жүргөнүн билем да Атамбаевдинчи, ал деген гезитке чыгып кеткен ошо маалымат вечерний Бишкекке жазылып чыкпады беле. Анан ошол эле убакта келип туруп саясий куугунтукка айлантып атат дегенге мен көп мындай ынана бербейм да, себеби көп жылдан бери мен билем Атамбаевдин. Биз атын айтпай эле баягы бирок ыргыткан таштын баары ошону агыртууна ыргытып атпайбызбы баарыбыз элечи? Ошол эле учурда Нариман мырза мына пара алды деп айыпталган ошол президенттик аппараттын мурдагы жетекчиси Данияр Нарымбаев учурунда Тулеевдин мүлктөрүн камактан бошотуу маселеси боюнча президент Алмазбек Атамбаев дагы өз убагында кабардар болгонун, өлкө башчысы Тулеев андан ырайым сураса болорун айтып, керек болсо ошо сүйлөшүүлөргө КСДП лидери Чынбай Турсунбековду дагы аралашуусуна макулдук бергенин айтканы бар. Мындан улам сиз камактан чыкканда айрымдар сизди президенттин макулдугу менен чыкты деп дагы пикирлерди айтышкан. Азыр болсо ошол жакындарыңыздын мүлкүн кайтарып алам деген ишенимиңизге эмне түрткү берип атат да? Айзада, сен түшүнбөй атасың да кичине. Кичине муну коомчулукта журналисттерде туура эмес мисалы кетсе керек да ушул эме. Бул биринчиден, жок, бул биринчиден эмнеге Нарымбаев камалды? Бул Назгүл каматты. Муну ошол эле эсин камаган жок, ошол эле прокуратура камаган жок. Бул Назгүл ушул президентке түзмө түз кат жиберип, мени Нарымбаев менден акча сурап атат, 200 000 доллар сурап атат.
деп туруп, анан менин кызым каматып атат. Менин кызым Нарымбаев менен сговорго барган жок. Эгер де менин кызым Нарымбаев менен эгер де муну керекинин баары туура эмес болсо, менин кызым Нарымбаев менен сговорго барып, 200 000 долларын берип, элчиле бүтүрүп салмак. Менин кызым ошондо Нарымбаевка бербей, арысын жазып туруп, ошол эсин буларды мына Назгүлдүн кабинетинде эсин булар прокуратуранын бүт бары аппаратурасы менен ошол Нарымбаевди жазып туруп, анан Нарымбаев камалып атат. Муну биринчи, бул биринчи. Экинчи, менин бир туугандарым, менин ата-энем, менин жакындарым мүлктөрүн алыш үчүн сот айып коюш керек болчу. Кыргызстанда конституция боюнча жана уголовный процессуальный кодекс боюнча айып коюлмайынча, кезилмейинче бир адамдын үйү, бир адамдын оокаты мүлктөн кетпейт, туурабы? Же парашеш. Анан бир айып койбой туруп, бир эчтеке текшербей туруп, жөн эле баягы арест бойдон кетти, кетти, кетти. Анан хорошо, болуптур, мыйзамды тебеледиңер деп атам. Мен сиздерге дагы мына Айзада айтып кетейин. Дагы сиз түшүнбөй атасыңар. Мынакей приговор дагы, мынакей Айзада. Приговордон ошол эле жогорку соттун мынакей пресс-секретари, ошол эле ФГИнин башкармасы көрсөтүп берсин. Кайсы жеринде Түлеевдин мүлкү конфискация болсун деп. Эгерде ошондой көрсөтүп берсе, мен эртең бошотуп берем. Жокпу? Анда кечирип койгула, анда ошол эле отур, ошол эле Сариевди, ошол эле Бишкек коллега менен жогорку сот коллегиясы. Президенттин тиешесиз жок деп баягы сиз алыктан жаңы чыкканда да айтпадыңыз беле, ошол тегерегидеги адамдарды күнөөлөпчү. Ким азыр эгерде ошондой сиз айтып атпайсызбы жанагыны мүлкүмдү тартып алганга аракет кылып атышат деп, анда кимдин кызыкчылыгы жөнүндө сөз болот? Эми жогорку сот эми мындай да, муну азыр эч ким билинбейт. Бул тарых көрсөтөт. Ошол эле соттор, ошол эле бүгүн мына муну эки ушул жаман ишке барып аткандар, ошол эле Жапаржекшеевич бир айдан кийин сатышат. Туурабы? Мисалы тарых алмашып кетти, бирдеме болсо, ошолор эле сатышат. Мен эмес, мен тиги эле айткан, бул айткан, мен айла жок бардым деп. Мен ошондон алыс болоюн деп атам. Мен дагы бир мындай суроо берип алайын да, мына карабайсың, өзүң айттың да, Нарим Назир, э? Ошол кызың тиги жанагы чоң чиновниктерди отургузду депчи, депутат менен тиги аппараттын жетекчисин. Эгерде кичинекей эле кызың президентке кайрылып турганда, президент өзүнүн оң колун күнүгө чогуу иштеп жүргөн Даниярды ошо жака отургузуп соттотуп атса, мисалы эгерде президент кийлигишкен болсо, а эми үчүн анда сени мындай кыргыз элине таанымал болуп калган сенин атың тарап бүт элдин баары сени жатка билип калды да, туурабы? Депутат да болдуң дегендей, мэр болуп чоң кызматтар иштеп жүрдүң, эми үчүн анан сеникин сот карабайт андай болсо? Мен түшүнбөй атам да логиканы мындай. Эми Жапаржекшеевич, мен сизге бул жерден айткан жокмун го, тиги мунун артында Атамбаев турабы, мунун артында Коркмазов турабы, мен айткан жокмун анан. Бирок мунун суроону, мунун суроону бул жогорку соттун бул эмеси, катасы. Булар азыр бир жерин жашырып, булар өзлөрүнүн ишин жашырып, өзлөрүнүн ишин жашырып азыр ушуга барып атышат. Муну мисалы мен ушул жерден айтып кетет элем да, тилекке каршы бүгүн Алмаз Шаршенович белгиге кетип калды, бирок жеткирет деп ойлойм. Муну эки ишти бир ооз карап койсо, муну эки ишти бир ооз, муну бизди болуп аткан ушул беспределди бир ооз карап, ушул сотторун оңдоп койсо, кичине законда карап койгула деп, бүгүн действительно муну болуп аткан иш, бул мыйзамды, укукту бузган иш болуп атат. Жапар мырза, ошол бийлик коррупцияга каршы аеосуз күрөштүн алкагында бир катар атка минелер камалган, бирок көпчүлүгү эле эркиндикке чыгышты да, анан суроо жер алат да. Коррупцияга каршы күрөш деген ушулбу? Бул саясий күрөштүн жыйынтыгы ушундай болуш керек беле? Мен салыштырып айтайын. Мен депутат болуп турганда мен эки жолу Совет Европа, Турцияда, Стамбулда өткөн эл аралык коррупцияга каршы күрөшү боюнча конференцияга мени чакырышты Кыргызстандан. Мен ошондо расмий баяндама бергем. Себеби мен Генеральный прокуратурадан бүт баарын алгам да, канча мамлекеттик кызмат иштеген адамдар жоопко тартылды деп. Таң каласыңар да, 300 ашык адамдын фамилиясы жүрөт. Ошон үчүн экөө гана соттолуптур. Бирөө ким дебейсиңерби? Бирөө айыл чарба кооперативинин бир төрагасы экен, бирөө мектептин директору экен, болгону эң майда адамдар. Калгандары жумуштан алынат, жаманатты болсо. Анан баягы горизонталдык эле кыймыл менен башка ошондой эле кызматка кете беришкен да. Мен ошонун баарын ачык айткам тиги жана немеде. Азыр болсо биз көрүп атабыз. Президенттин колунан, жалгыз кишинин колунан президент болсо дагы ал баары бир келбейт. Бул система өзү
Бузулганда күрөш жүргөн жери жокпу? Иә. Күрөш жүргөн жери жок анда. Күрөш жүрөт атмы? Азыр канча депутаттар, канча министрлер, канчасы качып да жүрөт чет мамлекетте мисалы. Туурабы? Бир көбү ошол эң ири өлкөн деген камалган. Жок, азыр аракет болуп атат. Мурункудай бая баарын тең эле жылдырып койбой эле, азыр чындыгында эле жоопко тартылып атат көп эле кишилер. Көп эле кызматкерлер. Мисалы Келдибеков деле чыкты. Келдибеков деле чыкты, ал деле соттолуп, ал деле канча жазуучу болду, андайлар айтып берсек четинен көп эле кишилер болуп атпайбы? Азыр жана миңдеген адамдарга иш козголду деп айтып атышпайбы жөн ушунчалык? Анан менин оюмча бул жерде бул ошо сот системасынын өзүнүн ичинде жанагы аябай мындай жоопкерчиликтүү баарын мамиле кылбастан жана үстүртөн чечим чыгарып коюп тиякты карап көлөкөсүнөн коркуп отурган адамдарга окшоштуруп атышат. Мисалы жогорку сот анда чечим чыгарып коюп мындай чечим кимдин кандай кылат? Бийликке жагабызбы жакпайбызбы деп балким караш керек да. Мисалы Нариман айткан сөзүндө ошондой бир эме кетип атпайбы? Ошондойчу ой. Азыр телевизорду көрүп карап отурган элдин баары ошондой түшүнүп атат. Мисалы ушул эле маселени көтөргөн парламенттеги депутаттар кайра эле ушул маселени андан ары чечмелеп бергенге мындай даабай жатышат да. Эмнеден коркуп жатышат анда? Мисалы ошол эле бийликчил фракциянын депутаттары. Эми бул негизичи депутаттардын иши эмес. Негизи президенттин иши эмес. Саясий жагын алганда. Саясий эмеге айландырып атпайбыз баарыбыздын эле. Саясий аренада, саясий площадкада бул айтыла турган сөз эмес. Бул деген бир гана укуктук жагынан гана чечиле турган маселе. Парламенттин дубалдарында көтөрүлүп атпайбы? Эмне үчүн төлөнгөн жок, эмне үчүн алынган жок депчи? Ошондон улам маселе. Эми алар андай туура маселени козгоп коет, айтып коет, бирок өзүлөрү кийлигишип эметкен акысы жок да алардын делечи соттун ишине. Нариман мырза, мына сиз ошол камактан чыккандан кийин саясатка аралашпайм, тазаланышым керек деп айтпадыңыз беле? Анан азыр сиз өзүңүздү саясий айдыңда кандай элестетесиз? Мен ошол сөзүмдө турам. Бул мына биринчи жолу сизге келип атам. И то келбейин дегем. Келейин, бирок эгерде Салянова келсе келем дегем. Шыкмамат келсе келем дегем. Момбеков келсе келем дегем. Мына ушуга чейин мен эч жакка аралашкан жокмун. Апам Айзада да мага айтты да, эч кимиси келбей атат, келип бериңиз деген үчүн келдим. Жок, мен дагы жок, мисалы эми саясийлерге, саясий жакка өзүлөрү аралаштырып атат да, мисалы. Мен мисалы анткени саясий куугунтук болду деп да айтып жатпайсыздарбы өзүңүздөр дагы? Ошондон улам саясат болуп атат да, э? Экинчиден мен мына мисалы апам ооруп атат, катуу ооруп атат. Ошол байкуш катуу ооруп атса да, ошого азыр судебный исполнительдер келип туруп кемпир чыктып атат эми мисалычы. Ошого кантип жүрөгүң чыдайт мисалычы? Мисалы Айзада, мына эшикке чыктың, бирөөнү тебелеп алдың машина мененчи. Прокурорлор келип туруп, тууган туушкаң, ата энеңдин баарын мүлктөрүн айып кылып койду мисалычы. Айып эме арест кылып коюп туруп конфискация кылды, ошол туурабы? Кимдерге кайрылдыңыздар азыр ошол акыркы иш боюнча? Мен бир жума мурун мисалы кайрылганым, мен бүт соттордун баарына жазып чыктык. Бүт администрация, өкмөткө жазып чыктык, муну мындай туура эмес болуп атат, карап койгула, карап койгула деп. Анан бир жума мурун көңүл бурулдубу, бирөө жарым жок? Буларда мындай да, бүт бар эле Верховный судка келип такалып атат. Верховный суд өзүнүн баягы өзүнүн эмелерин жабыш үчүн законуна каралган, бүт бара каралган деп туруп эле баягы стандартына кагазды кайра бизге жиберип атат да. Мен айтып атам, дагы бир жолу мына кыргыз элинин алдында айтып коеюн, мен өмүрүмдө калпайтчу эмес элем. Муну хорошо, мыйзамды тебелешти, укукту тебелеп атышат. Хорошо, менин бир туугандарымдын үйүн алабыз деп атышат. Хорошо, бирок приговорду көрсөтсүн ала. Кечиресиз, эл аралык Transparency International уюму 2016 жылга карата отчетунда Кыргызстанда коррупцияга каршы күрөштө жетиштүү жылыш болбогонун айтып атат да. Анан Кыргызстандагы чыныгы коррупцияга каршы күрөш бир саясий атаандаштарга каршы күрөшкө эле айланып кетип, бир өз ара соодалашуунун алкагынан чалбай аткан жокпу? Мен билбейм, андай мен кантип билбеген нерсени кантип айтасың да. Бирок саясий куугунтук, саясий деген азыр бизде бир дагы бийликтин монополиси жок. Азыр баары бир бирин карап турат. СДПК партиясы деле отуруп эле калып атпайбы көп жерденчи чындыгында. Көпчүлүккө добушка жетпейт эле. Ал коалицияны деле кармап турган жалгыз СДПК эмес да, башка партиялар бар. Алардын баары эле мындай жанагы кадр маселесин чечкенде деле баары тең өзүлөрүнүн өкүлдөрүн коюп атпайбы? Баары бири бирин карап турат, бири бирин аңдып турат, бири бирине компромат чогултуп атат. Анан саясий куугунтук качан бир адам абсолюттук бийликте ээ болгондо болот деп ойлойм да. Рахмат маегиңиздерге. Биздин убакыт жыйынтыкталып калды. Биз бүгүн Нариман Түлеевдин камакка алынган мүлкүнүн тагдыры деги эле өлкөдөгү коррупцияга каршы күрөштүн жүрүшүн талкуулаганга аракет кылдык. Биздин бүгүнкү программага экс-мэр Нариман Түлеев жана коомдук ишмер Жапар Жекшеев катышты. Программаны мен Айзада Касымалиева алып бардым. Жакшы туруңуздар.